والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Кадырлуу хазирети муфтилерибиз, азиз боордоштор, ардактуу түрк дүйнөсүнүн аалымдары! Бүгүнкү Сиражиддин Алуши жана анын ислам илимдерине кошкон салымы аттуу эл аралык илимий практикалык конференциябызга куш келипсиздер. Салттуу дүйнө таанымды тутунуу аркылуу кандык жана гендик бир туугандыгыбызды диндик бир туугандыгыбыз аркылуу күчтөндүрө алабыз. Дал ушул максатта орток фатвалар, орток чечимдер, орток багыттар жана орток изилдөөлөр бизди жакындаштырат жана күчтөндүрөт. Түрк дүйнөсүнүн дагы бир орток артыкчылыгы Ахли Сүннөттүн Мавраннахр мектебин жетекчиликке алгандыгында. Өз кезегинде Мавраннахр чөлкөмүндө улуу аалым окумуштуулар жетилип чыгып, ислам илимий билимге өзгөчө таасир тийгизген. Мына ушундай үлкөн аалымдардын бири жердешибиз Сиражуддин Али бин Аль-Уши болуп саналат. Фыкх жана хадис жаатында адистешкен улуу аалым калам илими жаатында өзгөчө орунда турат. Аль-Уши диндин өзөгүн түзгөн акыйданы небир керемет чеберчилик, чылгый талант, терең билим менен ширетип, чанда кездешчү эмгек жараткан. Амалийдин кайталангыс эмгек экенин дээрлик баардык ахли сүнна аалымдары моюндап, бүткүл ислам дүйнөсүндө, өзгөчө Борбор Азияда, Индияда жана Осмон дөөлөтүндө медреселерде окуу катары, куралы катары колдонулган. Акыйда бермети болгон Аль-Амали азыркы күндөрдө да дүйнөнүн бир катар диний окуу жайларында окутулууда. Бүгүнкү эл аралык илимий практикалык конференциябыз ислам ааламында аттын кашкасындай орду бар Сиражуддин Аль-Уши жана анын илимий ишмердүүлүгү тууралуу болууда. Диндин чырагы, имам, аллама жана мухаккик деген лакаптарга ээ болгон атактуу аалым Сиражуддин Аль-Ушидин бейнесине арналган ушул илимий иш чарабыз ак жолтой болуп, жакшы жетишкендиктерге жетели. Бир туугандыгыбыз дагы да бекемделип, илимде жана кеңешүүдө бийиктиктер жаралсын. Алла Таала илимий иш чарабызга береке берсин.